Таласта Каарылар күнү белгиленип, облус аймагынан 60 жаштан өйдө курактагы 170ке жакын чоң ата, чоң апалар чакыртылып, ак дасторкон үстүндө сый тамак тартууланды. Каарыларды камкордукка алган иш чараны президенттин Талас областындагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү демилгелеп уюштурду. Облус жетекчиси Эрмат Жумаев аксакал ата апаларды куттуктап, таазим кылды. Сиздерди чын жүрөктөн, чын дилимден, өзүмдүн атымдан, ушу Талас областынын ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктүн атынан байрамыңыздар менен куттуктап кетким келип атат. Бар болуңуздар, ар дайым биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Бүгүн сиздер келип, мен аябай кубанып турам. Бир Таласка бүгүн кут келип атат, бир нур чачырай, нур чачырап атат силерденчи. Кудай буюрса, ушундай ар дайым бизди кубандырып эле, биздин төрүбүздү акыл насааттарыңарды айтып, ушу жашоо турмушта басып өткөн жолуңарда чогулткан тажрыйбаңар менен бөлүшүп, ар дайым биздин төрүбүздү майрамдык маанайда жүрө бериңиздерге мен тилектешмин. Жакшы майрамдык маанайда, жакшы майрамдап кетсе экен деп, сиздерге мындай бир майрамдык маанай тартуулаганга аракет кылып атабыз. Облус бийлиги уюштурган иш чарага жер үй кенин иштеткен Альянс Алтын демөөрчү болду. Компаниянын жетекчилиги четте турбай, Таластагы карыялар үчүн деп сый тамагын тартуулады. Алтын Альянс жасап аткан иштерине ыраазыбыз. Мына бүгүнкү бизге майрамдык деңгээлде жакшы куттукташып, жакшы сыйларын көрсөтүп жатат. Белектерин алып атабыз, сыйларын көрүп жатабыз. Алтын Альянска чоң ишине ийгилик, чоң деңгээлде жакшылыктар каалайбыз. Эми карыны сыйласа, аларды да Кудай сыйласын, алар да жакшылыктын үстүндө жүрүшсүн. Компаниянын кызматкери каарыларды куттуктап, узун өмүр каалады. Өмүрүңүздөр мындан да узун болсун. Карыларды сыйлаган бул чоң сооп, андан тышкары бул береке. Эрмат Жумаевич айтып кеткендей, мына сиздер келгени менен, мынакей, бул өзүнчө эле бир нур, өзүнчө эле бир ордуңар, мынакей, атанын орду. Мен өзүм атам жакында эле жоготуп алгам, ошол үчүн атанын орду бул аябай чоң да. Мына мурункудай үйүңө барсаң, бир киши жок болуп калса, кандай орду бар. Ошол үчүн сиздердин көзүңүздөрдүн тирүүсүндө баркыңарды билип, сыйлап, ар дайым, мынакей, жылда болобу, ушу ар дайым сиздер үчүн күнүгө майрам болуш керек да. Аман болуңуздар! Альянс Алтын компаниянын атынан дагы бир жолу куттуктайм сиздерди. Майрамдык салтанатта ыйгарым укуктуу өкүлчүлүк тарабынан 165 карыянын ар бирине атайын белектер тапшырылды. Уюштуруучулардын бул камкордугуна, көрсөткөн сыйына каарылар ыраазы болушту. Көп рахмат. Ушинтип баарыбызды чогултуп, баш көз кылып, жалпыбызды сыйлап, сый тамак берип аткандарына. Буларга да иштерине ийгилик, ден соолук, үйлөрүндө бакыт таалай каалайбыз. Биздин нече жылдан бери өткөн күнүбүздүн баардыгын эске алып, баалап аткан администрацияга, губернаторго чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан кийин биздин ушул 60тан ашып кеттик жашап атканыбызга. Ошону белгилеп, биринчи жолу келип атабыз. Ошон үчүн биз силерге чоң таазим этебиз. Бизди сыйлап, чакырып, ушинтип куттуктап атканыңа рахмат. Бул күнү жагымдуу ыр бийлер аткарылып, чоң ата, чоң апалардын көңүлдөрү көтөрүлдү. Өз ара пикир алышып, кубанып олтурушту. Белгилей кетсек, Альянс Алтын компаниясы облус бийлигинин колдоосу менен Таластагы улгайган курактагы тургундарга жылына ушундай майрамдык маанай тартуулоого өз салымын кошуп келет.